ККМ'ге каршы митингтер токтой элек. Акылбек Жапаров үн катты. Тууну өзгөртүүгө каршы активист суралып, акция өткөрүүгө уруксат бербей коюшту. Байсалов парламентте депутаттар менен дагы урушту. Кабарлардын күнгө алынган топтомун айтып берем, саламатсызбы. Бишкекте Көпөлөк Притон аталышындагы профилактикалык иш-чаранын жүрүшүндө интимдик кызмат көрсөткөн 250-дөн ашык кыз кармалды. Алардын ичинен 8'нин жашы жете элек. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясынан билдиришти. Факты боюнча сойкулукка жана ыпластыкка көмөктөшүү негизинде 10 кылмыш иши козголуп, 2 кылмыш иши боюнча шектүүлөр камакка алынды. Бишкек милициясы интимдик кызмат көрсөтүү менен алектенгендер же тиешелүү жайлар боюнча маалыматы барларды 102 кызматына кабарлоону суранат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Кыргызстанда жасалма акчаны жүгүртүүгө шектелип 2 жаран кармалганын билдирди. Малым болгондой, кармалгандар Түркияда жасалган акшы долларын Өзбекстан жана Кыргызстанда жүгүртүүгө киргизип турушкан. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 233 беренеси менен кылмыш иши козголду. Кызмат Кыргызстан менен Өзбекстандын аймагында контрафактык акча каражаттарын өндүрүү жана сатуу менен алектенгендерди аныктоо иштери жүргүзүлөрүн белгиледи. 4 декабрда Бишкектеги Дордой Моторс базарынын соодагерлери көзөмөл кассалык машинелерге каршы нааразычылык акциясына чыгышты. Ишкерлер өкмөттөн патент системасын калтырып, ККМ'ди жокко чыгаруу талабын коюп иш ташташты. Көбүнчө жашылча, жемиш, азык-түлүк жана автоунаалардын тетиктерин саткан базарда 2000 ишкер иштейт. Жерине Бишкек мэри Айбек Жунушалиев жана Аскарбек Салымбеков барды. Айтылган сөздөрдү чет угуп алдым. Мен 100% кошулам. Азыр баяга чыгып, бекирип бакырганда бир да маселе чечилген. Чечүү жер бар. Анан мен сунуш кылат элем, 5 кишиңерди белгилеп берсин. Азырчы, мына азыр, мына Ленинская акимиятка жана 15 кишини жиберген дагы мына чи. Азыр сунуштарды даярдайлы да комиссия бар. Мына келген, келбей бар, жаамидин. Биз базарда баягы 300 кириш, 700 кириш жасасак иштебейбиз. Эми бир нерсени кел жыйынтык чыгарыш үчүн ал жер барып чечимге кошулуш керек. Кошулбай калганда төшөп калып калганыбыз ошол болот. Ишенгилер, акыркы жолу ишенткен эле, бирок биздики бул неме болуп атат. Эртең күнү айтылды, бир чечилбей турган болсо, башка күнү кайра бардык Кыргызстан боюнча ишкерлер чыкмай болуп атат. Бул чечимдин биздин пайдабашка чечилишине кошумча салым кылайлы. Ушундай эле нааразычылык акциясы Кудайберген базарында дагы өтүп, соодагерлер иш таштады. Азыркы этапта 1000 чукул контейнер жабык турганы айтылды. Мунун алдында Токмок базарынын сатуучулары дагы чыгышкан. До вторника не работает. Все услышали, все услышали. Да. Чтоб потом не было. То открылся, это открылся. До вторника не работаем. Вторник кечен иштебейбиз. Технично ачпай жок, чын туугандар, жаман көрбөгүлө. Кыргызстан
Кыргызстанда өткөн жумада базарларда соода кылгандар ККМ системасын киргизүүгө каршы нааразычылык акциясын өткөрүп, айрымдары иш ташташкан. Бул окуялардан кийин президент Садыр Жапаров базарлардагы нааразычылыкты иликтөө үчүн жумушчу комиссия түздү. Ал эми өкмөт башчысы Акылбек Жапаров элдин абсолюттук көпчүлүгү бизди колдойт деген пикирин билдирди. Анын пикиринде соодагерлер жеткиликтүү маалыматы жок жана салык режиминин иштөөсүндөгү өзгөртүүлөрдү бурмалап түшүнгөндүктөн нааразычылык билдирип жатышат. Эң негизгиси биздин майда чекене соодагерлерибиздин басымдуу көпчүлүгү үчүн өлкө жетекчилигинин чечими менен патенттер гана жокко чыкпастан аларга бир катар жеңилдиктер да берилгенин түшүнүшүбүз керек. Чакан азык-түлүк дүкөндөрүн иштетип, базарларда майда соода менен алектенген жүгүртүүсү 8 миллион сомго жетпеген жөнөкөй үй-бүлөлөр ар кандай салыктардан толук бошотулган. Акылбек Жапаров мамлекет эл үчүн иштей турганын колунда барлардын жана тар топтун кызыкчылыгына кызмат кылбай турганын белгиледи. Милиция кечээ 3 декабрда тууну өзгөртүүгө каршы авто жүрүштү өткөрүүгө уруксат бербей койду. Укук коргоо органдары Октябрь районунда массалык жыйындарды өткөрүүгө тыюу салынганын айтып, унааларга илинген желектерди алып салууну талап кылышты. Азыр силер ала албайсыңарбы? Албайсыңарбы? Жок, биз алабыз. Алабыз. Албайсыңарбы? Желекти алгыла деген закон менен. Кече да салдым. Монсуста кыргыздын жарынына кыргыздын желегин көтөрбө деп айткандар. Мындай деген нерсе эч кимде жок. Мындай деген нерсе болбойт. Бул деген туура эмес. Түшүнсөңүз ошону. Кыргыздын жарынына силер деген желекти көтөрбө деп айтасыз. Эмне деген эмне? Логично, логично ойлоп көрсөңүз. Мындан улам чогулгандар акцияны Бишкектин четиндеги Көкжар айылында баштоону чечишкен, бирок ал жакта дагы улантылбады. Алар 9 декабрда Бишкектеги Максим Горький атындагы Гүлбакта пландалган акцияга кошулууну макулдашып тарап кетишти. Ал эми ишемби күнү туунун өзгөрүшүнө каршы акция өтөрүн жарыялаган активист Автандил Жоробеков УКМКда сурак берип чыкты. УКМКдагылар деле желектин өзгөрүшүн каалабай турганын мага айтышты. Ошентсе да акция уюштурбай эле кой дешти. Калк желектин өзгөрүшүнө каршы. Муну акындарыбыз да, спортчуларыбыз да айтып жатышат. Бирөө жарым акция уюштурат бекен деп бир аптадан бери күттүм. Анан өзүм Горкий Гүлбагында акция өткөрүп, пикир билдирүүнү чечтим. Тууну өзгөртүүгө каршы болуп жаткан жарандардын талабы туура экенин бүгүн абактагы саясатчы Равшан Жээнбеков билдирди. Бул биздин 30 жылдан бери каныбызга, тарыхыбызга сиңген желек. Желекке караганда мамлекетте маанилүү реформалар жасашы керек. Сот реформасы, экономикалык реформаларды, адилеттүүлүк маселеси турат, алар чечилип жатат. Азыр желек менен алектенгенден көрө көбүрөөк ушул маселеге аракет кылса болмок. Тилекке каршы биздин бийлик ушундай бир популисттик болбогон нерселер менен алектенип атат да. Желекке каршы туруп өзгөрткөгүлө деген адамдарды мен колдойм, алардын баары туура кылынчу. Ал арада мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов дагы желекти өзгөртүү боюнча пикирин жазды. Ал Шакеевдин тууну өзгөртүү сунушун президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жана өзү дагы колдогонун билдирди. Азыркы биздин туубуз эгемен элдин жүрөгүнөн терең орун алып, боор эт менен бир болуп, жан дүйнөгө бүлүк салганы коомдук талкууда байкалууда. Эл шайлаган жогорку кеңештин депутаттары элдин мүдөөсүн эске алуу менен иш алып барат деген тилекте бололу. Эске салсак, Жогорку Кеңеш 29 ноябрдагы жыйынында туунун элементтерин өзгөртүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун биринчи окууда көпчүлүк добуш менен чукул кабыл алган. Коомчулукта буга каршылык билдиришүүдө. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып, бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кыргызстанда энергетикалык суусундуктарды сатууга тыюу салынат. Мыйзамдын долбоору бүгүн 4 декабрда социалдык саясат боюнча комитеттен өттү. Демилгечи депутат Улан Бакасов. Ал мыйзам жарандардын ден соолугун коргоого жана энергетикалык суусундуктарды колдонуудан келип чыккан кесепеттерди азайтууга багытталганын белгилеп, энергетикалык суусундуктун курамында 3 чыны кофе жана 14 кашык шекер бар экенин билдирди. Медициналык практикада энергетикалык суусундуктарды ичкенден кийин жүрөк оорулары көп катталганы белгиленет. Ал арада аталган комитетте министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, депутат Айыда Исатбек кыз менен кайм айтышты. Талаш дарыгерлердин айлык маянасы тууралуу болду. Саскинский суроо аттам. На руки сколько получает, да кыргызча орусча айтайынчанда. Я сказала, на руки получать на сегодняшний день от 5 до 9 тысяч сом.
В чем проблема? Чего вы ко мне претензии предъявляете? Уважаемая Аида Исатбековна, ординатор... Эдит Юлдубаевич, можно, ординатор. Пожалуйста, вам еще... Венера Калбековна, слово же еще не давали. Же не мы, давали. Наверное, не на базаре сидим, давайте не будем сейчас... Вы же мне только что звонили. Доказывать, кто что, Дэп. Эдит Юлдубаевич, я вопрос еще вам не задавала. Микрофон выключите. Я просто подтверждаю то, что я говорила. Я говорю, на руки получит от 5 до 9 тысяч сом. И все. Вы мне сейчас претензии ставите, то, что это я неправильно говорю, что на сегодняшний нет такой зарплаты, как 5 тысяч сом. Вот, пожалуйста, ваш замминистр сейчас это подтвердил. Можно и все. Отвечу? Давайте этот вопрос закроем, Венера Калбековна. Я не хочу, чтобы вы комментировали. Я хочу ответить. Я не хочу, вы чтобы мне вы комментировали. Сказали, я не позволю вам вводить в заблуждение. Ординатор – это не врач, вы знаете об этом? Вы знаете, что это студент? Эдит Джолдубаевич, ментура чинатам. Это студент. Это студент. Он еще не получил врачебную специальность и подтверждение на профессию. Брок, сіз оқсаңыз мені қиқырвайым. Брок, ошол үлде студент, ординатор болып, кейін деген бізге врач болып келеме? Жо, азыр студенттердің барын тен частный клиникаға жолысы, чертілкөй кетіріп қойып, қаяқтан біз врач табамыз? Байсаловтын жүрүм турумуна нааразы болгон депутат Гүлкан Молдобекова анын буга чейин парламентте кечирим сураганын эске салды. Биякта сиз сүйлөп атсаңыз Эдил Жолдубаевич кечирип коюңуз. Сиз күлүп атасыз. Бизге элдер кайрылып атат, муну токтоткула десечи. Жо, сиз күлүп атасыз. Берге күлгөнү келдиңизби? Мындай кишине бири-бирибизди уважать этеличи. Кайсыгыз? Эдил Жолдубаевич тетигисинин аты бар. Тетигил эркек дагы монтуп атат мага. Эркек баш менен аял киши деп айтышып атат эти киши деп. Мен я себе такой не позволяю. Алдагы кыз кагып силкип атат депчи. Мен просто жанатан бери мындай угуп отуруп, мындай калыстык сөз, калыстык сөз. Эми мен айтып атам. Эдил Жолдубаевич, сиз кеч ким сөз берген жок, мен айтып угуп туруңузчу. Эдил Жолдубаевич, сизге ирети менен сөз берет, же болбосо биякта председатель комитет сүйлөп атат, сиз күлүп отурасыз. Сизге сөз кезеги келгенде берилет. Берилет да азырчы. Анан азыр сизге сөз сурай турган сөз болбосо деле сизге анда микрофонду күйгүсүңүз да сүйлөй бериңизчи, анда айтыпчы. Жок, анда сиз айтып атпайсыз, мага сөз бербесеңер эмне чакырдыңар депчи. Төрайым айтып атканда сиз күлүп аттыңыз. Мен ошон үчүн чыдай албай, сиз менен сүйлөшүп, бирде күлкүлүү сөз айтылып аткан жок. Элдин көйгөйү. Эдил Жолдубаевич, сиз биринчиден бул жерде депутаттар айтып атканда бизди могу кыз айтып атат деп ойлобойчу. Элдин көйгөйү, эл айтып атат деп түшүнүңүзчү. Биз элдин атынан сүйлөп атат деп түшүнүңүзчү. Могу кыз мени кагып атпайбы депчи. Сизди элдин көйгөйүн айтып аткан үчүн ошол силерди ошол суроого жооп берсин деп атабыз. Силерден сураныч, биздин айтып аткан сөздөрдүн баарын кабыл алыңыздар, эл айтып атат деп кабыл алыңыздар. Анан эмоция калдырбай жашынакай жооп бериңиз Эдил Жолдубаевич. Бул биринчи эле жол эмес. Парламенттен кечирим сурагансыз. Жашынакай өзүңүздү токтотуп жашынакай мындай ирети менен суроолорго жооп бериңиз. Кенчерек Байсалов социалдык тармактагы баракчасына тетиги кыз дебегенин депутаттын фамилиясы официалдуу түрдө кызы экенин жазды. Бүгүн 4 декабрда Бишкектин 1 май райондук соту активист Рыс Жекшеналиевди толугактап, ага коюлган бардык айыптарды алды. Мындай чечимди судья Мирбек Сатарбек уулу чыгарды. 16 ноябрдагы соттук отурумда прокурор блогерди 7 жылга эркинен ажыратууну сураган. Блогер чечим өзү күткөндөй болгонун коюлган айыптын бир дагы далилденбегендигин айтты. Бул жерде эч кандай кылмыштын составы жок деп башынан айтып берем. Анткени болгону баягы илгери 7-тоо боюнча тиги Сегизбаев президенттикке аттанганда видео ролик эметкен экен. Бул ошону чыгарып койсо, ошону деп туруп буга иш козгоп атат. Сегизбаевдин өзүнө козголгон эмес кылмышы. Анткени мен Сегизбаевди ошондо эме кылгам, жактагам кылмыш ал ага дагы эметкенде. Анан ага козголбогон эмесе кантип буга козголот? Башында эле айткам, берди иштеги жок. Анан аракет кылып жакшы эле эметишти. Жанагы повторный деп туруп кайра экспертиза кылды. Бар иштеге таппагой. Жок да иштеке. Жок болсо эмне болот? Амал компенсация деп айтты го, ошо компенсация боюнча. Эми компенсация анан реабилитация сотто окуп кетпеди. Негизи ушул кылмыш иштери боюнча эгерде адам актала турган болсо, жаран актала турган болсо, анын реабилитация алууга укугу бар да, ал эмеде көрсөтүлгөн. Ал прямо жана жарандык кылмыш процессуалдык кодексинин өзүндө көрсөтүлгөн. Ошонун чегинде биз эме беребиз да, бул реабилитация деп. Жок дегенде моралдык эмеге эметкенге көрөбүз, аракет кылабыз. Кайрылыштар шундай. Сотко эмне?
соттун бүт соттун эмесин азыр өкүм күчүнө кирсин өкүм күчүнө киргенден анан кийин караштырабыз ал жагын. Ырыс Жекшеналиев былтыр августта УКМКнын мурдагы төрагасы Абдел Сегизбаевдин жетим тоо тууралуу айткандары тартылган эски видеону политузник баракчасына чыгаргандан кийин камалган. Тергөө абагында 2 ай отуруп үй камагына чыгарылган. Активистке кылмыш жаза кодексинин башаламандык беренеси менен иш козголгон. 4 декабрда башкы прокуратуранын басма сөз кызматы Ошто эгиз кыздарын салууга шектелген келинди энелик укуктан ажыратуу боюнча арыз бергенин билдирди. 6 ноябрда 2 жашар наристелерин сабап жаткан келиндин видеосу социалдык тармактарга тарап, 8 ноябрда Ош облустук милициясы 21 жаштагы келинди кармаган. Кыздар кийин өз атасына өткөрүлүп берилген. Араван райондук соттук медициналык экспертиза мекемесинин кызматкерлери кыздардын көгала денесинен көптөгөн тактар, шишиктер, ийне сайылган тактар аныкталганын билдирген. Акыйкатчы институтунун өкүлдөрү камак алынган келин менен жолугуп чыгышкан. Ал жарандык никедеги күйөөсүнүн бир туугандарынын жана кайненесинин кордугунан улам ачуусун кыздарынан чыгарып келгенин айтып берген. Берүүнү жыйынтык тайм күнүңүз ийгиликтүү болсун. Садыр Жапаров Кыргызстандын президенти болуп 3 жыл мурун 2021 жылдын 10 январында шайланган. Бул убакыт аралыгында мамлекет башчы сөз эркиндиги тууралуу бир нече ирет үн каткан. Фактчек KG'нин редакциясы анын убадаларын ошондой эле алардын кайсылары аткарылгандыгын эске салууну чечти. Сөз эркиндиги тууралуу Садыр Жапаров алгач 2020 жылдын 6 ноябрында сөз кылган. Президенттин милдетин аткаруучу карикатура тарткандар жазаланбайт деп билдирген. Интернеттеги карикатуралар үчүн куугунтук болбойт деп мен сиздерге сөз берем. Көбөтпөй 2020 жылдын 14 декабрында журналисттер үчүн анын эшиги ар дайым ачык болорун билдирген. Сиздердин жардамыңыздар керек. Эгерде фактылар менен акыйкат иликтөө жүргүзсөңүздөр, бул көз жаздымда калбайт жана жазаланат. 2021 жылдын 11 январында сын пикир айткан маалымат каражаттарына кысым болбойт деп ишендирген. Жок, андай болбойт. Сөз эркиндигин коргоого мен өзүм дагы толук ынтызармын. Ошентсе дагы бир нече айдан кийин журналисттер суракка алына башталды. Аларга кол салуулар катталды. Бейөкмөт уюмдарга каршы кылмыш иштери козголуп, митингдер уюштурулду. 2021 жылы Жогорку Кеңеште сөз эркиндигин чектеген мыйзамдар каралып, кабыл алынды. Бийлик органдары соттун чечими болбостон жалган маалымат жарыяланган сайттарды жабууга укуктуу болду. 2021 жылдын аягында журналисттер тиешелүү ведомстволордон маалымат ала албай жатканына нааразычылык билдиришкен. Натыйжада Кумтөр боюнча ошондой эле мамлекет башчынын аппаратынын кызматкерлери жана жетекчилеринин айлык акылары коммерциялык сырга айланды. Ал эми УКМК депутат Алиярбек Абжалиевке, Бишкектин экс-мэри Азиз Суракматовко ошондой эле Түштүк Батыш бажысынын мурдагы башчысы Нурбек Айтматовко карата козголгон кылмыш иштери тууралуу маалымат берген эмес. 2010-2022 жылдар аралыгында журналисттерге жана жалпыга маалымдоо каражаттарына карата 13 кылмыш иши козголгон. Алардын жарымынан көбү акыркы 2 жылда козголгонун буга чейин политклиника маалымдаган. 2022 жылы журналисттерди куугунтукто уланды. Мамлекеттик ишканадан мазут сатуудан 30 миллион сомдон ашык киреше тапкан УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин жакындары тууралуу материалы жарыялангандан кийин иликтөөчү журналист Болот Темиров камакка алынган. Аны кармоо учурунда анын жанынан баңги затты табылганы айтылган. Журналист УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин уулу Таймурас тууралуу дагы бир иликтөө жарыялагандан кийин журналист өлкөдөн чыгарылган. Ошол эле жылы Next TV телеканалынын директору Талайбек Дүшөнбиев билдирүүнү репост кылганы үчүн камакка алынган. Сот аны күнөөлүү деп таап, 5 жылга эркинен ажыраткан, бирок пробациялык көзөмөл дайындаган. Ошол эле жылы Кемпироват суу сактагычынын аймагын Өзбекстанга өткөрүүгө каршы чыккан 20 ашык саясатчы менен активист камакка алынган. Сөз эркиндигине жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө жаңы мыйзам долбоору дагы кедергисин тийгизиши мүмкүн. Акыйкатчы жана медиа полис институттарынын сынына кабылган мыйзам кабыл алынса, бир жылдын ичинде 2 жолу мыйзам бузуу фактысы боюнча ЖМКларды жабууга мүмкүнчүлүк түзүлүп, журналисттик иликтөөлөргө тыюу салынышы мүмкүн. 2023 жылы өлкөбүз сөз эркиндигинин дүйнөлүк индексинде 50 позиция жоготуп, учурда 180 өлкөнүн ичинен 122 орунда турат. Садыр Жапаров сөз эркиндиги жана адам укуктарын коргоо анын башкы приоритети экенин билдирип келет. Сөз эркиндигин чектөө уланууда. 2023 жылдын сентябрында УКМКнын кайрылуусунан кийин Маданият жана маалымат министрлиги Клоп Кейджинин редакциясынан камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун СИЗОдо кыйноого алынганы тууралуу материалдарды алып салууну талап кылган.
Басылма андан баш тарткандан кийин министрлик сайттын кыргызча версиясын жаап салган. Жогорку кеңеш кабыл алган бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзам орусиялык чет элдик агент түшүнүгүнүн аналогу болгон чет элдик өкүл түшүнүгүн киргизүүнү талап кылат. Бириккен улуттар уюмунун пикиринде аталган мыйзам жарандык коомдун ишине таасир этип, сөз эркиндигинин негизги укуктарынын бузулушуна алып келиши мүмкүн. Жыйынтык мамлекет башчынын билдирүүлөрү жана убадалары бийликтин аракеттери менен коошпойт. Кыргызстан сөз эркиндиги боюнча дүйнөлүк рейтингде 2023 жылы 50 позиция жоготкон.